Ассаламу алейкум, машина кейч каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Ош шаарында Жапалагынын базарынан улантып атабыз. Видео тартканды азыр сиздерге көрсөтө турган бул видео чыгарылышта оорусуналар болот. Биз менен чогуу үзбөсөн акырына чейин көрүңүздөр. Моо жерде Лада Калинаны көрсөтөйүн. Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. 7 ноябрь 2021 жыл. 2015 так баасын жазбаптыр да. Хэтчбек. А, бул жакта эси алейкум ассалам. Силерденби? А, жакшы. Баасы канча деп атасың? 520,000. 520,000 кеми бар. Салон көрсөтүп ала. Центр замокпу? Так. Ага. Алдын кайнектер электро көтөрүштө, электро күзгүлөр, мындай пардаларды коюп койгон экен. Так. Коробка механика, без ступкада. Жакшы, 520. Отуруштарында жылуутуу системасы бар. А, кондиционер да бар экен, а? Жакшы. Ооба, подогревти көрдүм, айттым. Жакшы. 400 мне баллоны. 4 кышкы дөңгөлөгүн да кошуп бересиңерби? Көрсөтүп коёюн. А, бул жакта экен да? Мына аркан корундуктар да ушул дөңгөлөктөр. Эми кирип жатып, мына жалпы көрүнүшүн көрүп коюңуздар. Уналар көп эле чыкты. Бир чекесинен басып такталган уналарды көрсөтүп кете беребиз. Так, могу жерде 09 турат. Ушундан баштайлы. Мындай спрайт түстөп коебузбу? Ошондой 2000 жылы чыгарылган кыймылдаткыч көлөмү 1.4 150,000 сом. Так, 09. Так, салонун көрүп коелу. Чаң болуп жакшы көрүнбөй атат айнектери. Көрүп коем десек ушундай. ВАЗ 2106 Россия транзит номеринде. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору жакшы төртөнүп тең. 1994 кыймылдаткычтын көлөмү 1.5. Фаркоп бар экен, 170,000 сомдо атат. ВАЗ 2107 брат кичине шекерак була. 4. А, алдыңкы дөңгөлөктөрү жайкы, кышкы деген арканкылары жайкы. 2010 кыймылдаткычтын көлөмү 1.6 инжектор. Так, салонун тартып алчу. Шумизоляция болгонбу? Что-то оор болуп тур. Оор болуп атат да. 180,000 деп атасыңар, а? Жакшы. Нива 2005 кыймылдаткычтын көлөмү 1.7 320,000 сом. Ээсинин байланыш номери 770-25-40-04. Бул жак ылай экен, арка тарап. Жана ушунун жанында ВАЗ 2106 2005 1.6 объем 190,000 сом. Ушунун жанында ВАЗ 2114 Россия темир номеринде алмашуу жолдору бар экен. 2006 1.6 объем 708-43-10-52. Баасын азыр сурап көрөлүчү. Ассаламу алейкум, баасы канча болуп атат? 70,000 сомбу? Жакшы. Анда сүйлөшөлчү азыр. Салонун көрсөткөнчө бортовой компьютер жок экен, а? Алдын кайнектери электро көтөргүчтө, подогревтер жок отуруучунда. Эми баасын жакшы айтып атасың, эми колго тиер баасын айтып кое бербейсиңби? Бир 50,000 бүтөбү? Бүтүп калабы? Жакшы, молодец. Мына 50,000 сомго карап көрүңүздөр. Бүтөт деп атат.
ВАЗ 2107 2010 кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Так. Жабык ба? Жабык экен. Дөңгөлөктөрү 4-4 тең жайкы ушунда куюлган дисктерде. Канча дедиң ке? 180 000 кеми бар. Машина жакшы эле окшойт а бардык жагынан. Жакшы. ВАЗ 2104 2002 1.7 объем. Булар карбюратор эле болуш керек. 95 000 сом деп жазылып турат. Муна жабык. Айтмакчы, моп приоранда сурагандар бар эле. Көрүп алып атам. Лада Приора 2007 кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Салам алейкум. Баасы канча болду? 180. 180 000. Так, алдыңкы айнектериби же төртөбү? Алдыңкы айнектер экен. Төртөбү. Төртөбү? Эмне бул жакта коюлуп калган эмес а? Же аларды атайын койдурдуңар кансыңар? А, койдурган экен а? Жасатылган экен. Төрт айнектен бирок электро көтөргүчтө болот. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Электро күзгүлөр ошол жакшы. Так, анан туманкалар да бар экен а? Пробеги 196 000 км. Басың канча дедим? 180 000 сом. Мына арка тарабын көрсөтүп коеюн. ВАЗ 2107. Жылы канча? 2010. 1.6 а? Инжектор. Подлокотник бар экен мынанда кожаный. Баасы канча болду? 240 түшүп берем. 240 000 түшүп берем деп атат. Телефон номер? 551-108-108. Ниваны көрсөтөйлү. 2003 кыймылдаткычтын көлөмү 1.7. Баасы канча болду? Так, азымдан көрө. Баасы канча болду? 250. 250 000 сом деп атат. Айтмакчы, Россия темир номеринде экен, учеттон чыгарылган эмес. Так, салонун көрсөтүп коёлу. ВАЗ 2107 2008 кыймылдаткычтын көлөмү 1.6 85 000 сом. Жабык. Нева ВАЗ 2131 4 эшиктүү. Россия темир номеринде 2013 кыймылдаткычтын көлөмү 1.7 260 000 сом. Катталына көрсөтүп коеюн. Нива 1996 кыймылдаткычтын көлөмү 1.6 706 69 53 76. Боло турган баасын, колго тиер баасын сурадым. 110 000 сомго берип берем деп атат. Так, салонун көрсөтүп коеюн. Нива 2008 1.7 объем 300 000 сом. Нива сизденби?
Жакшы. Канчада отасыз? 150 миң сом. Айтылыш баасы. Ага. Азыр сүйлөшөбүз дагы. Дыйкан окшойса өзүңүздүкү эле, а? Алып сатар эмес. Көрүнүшүн көрсөтүп коелу. Азыр маалымат кагазы жок экен, ээсинен толук сурап билип алам. Кышкы дөңгөлөктөр шыптары бар, протекторлары жакшы экен. Мындай камысында багажник дагы бар, жүк жүктөөгө дагы ыңгайлуу. Аркаңкы орундуктары барбы же жок? Ушундай эле. Ушундай иштетет. Ушундай иштеп жүргөнсүз, а? Жүктөргө жакшы экен да. Ушундай иштеткен адамга сатам. Ушундай иштеткен адамга сатам дейт. Жакшы, жакшы айттыңыз ушул сөздү. Себеби мен ары багамда, ары баксам, ары жүктөп келем. Ары бакканга. Суусун жүктөп барам, продуктузду буга адам салбайм. Ушу кыскасы жүк ташыганга экен да. Ушу пичилоот кезе берем. Жакшы. Болбосо минип кете берем. Ары бакканга эле бересизби? Башка бирөөсү келип калсачы? Жакшы, мейли. Сата бериңиз көңүлдөгүңүздөй. 150 миң деп аттыңыз. Эми жылын айтыңыз биринчи. 99. 1999. Фаркоп бар экен, жакшы. Бардыгы бар. Демеси деле жакшы окшойт. Техникалык жактан карап эле жүргөнсүз, а? Мен токтоткон жокмун. Токтоткон жоксуз бир да. Жакшы. Мындай подвать этпей эле минип жүрөт, а? Жакшы, молодец. Апарып келет да. Эми колго тиер баасын айтып коюңуз, кардарчык балаты. Колго тиер баасы мен жумот эмесмин экен. Тарс берем, тарс кетем. Канча деп бер, канча берип бересиз? Мисалы үчүн буланы 100 болобу таза. Мисалы да? Бул адам пайдалансын. Мен пайдаландым муну үчүн. Жакшы. Эми мындай караганда ошо айтып аткан бааңызга деле берип бересизби өзүңүзгө окшогон адам келип калса? Өзүмө окшогон адам келсе берем. Мынакей. Ары баккан адам болуп калса биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасында. Көрдүңүздөр, ошондой адамга мына 100 000 сомго берип берем деп атат. Мына бизде эң кеминде ошол 350 000, мынакей 353 000 подписчигибиз болуп калды. Ошончо адамдар көрүп турат. Арасынан чыгып алыш мүмкүн. Сатып алыңыз. Жакшы. Телефон номериңиз барбы же жокпу? Бар, бар. Айтып коесуз анда. Сизге чалышат. 07 72 30 45 52. 30 45 52. Жакшы. Арыдан сатасызбы, сатпайсызбы? Балды дегени. Бал сатып бүттүм. Сатып бүттүңүз бу же? Канча болуп калды баасы? 6 тонна сел алдым. Анан ондо менде 2 килограммда сатасыздар, а сиздер? Биз оптом. Оптом элеби? Канчадан бери бердиңиз? 270 000 бердим. 270 000. Кайсыл жакта эле бактыңыз? Биздики мына Нокатта. Нокаттабы? Көкбел деген жакта. Жакшы аке, болуптур. Ойдогудай сатып алыңыз. Уналар көп. Мынакей көрсөтпөй калган дагы канча унулар дагы болуп калды. Эми башка уналарда тартканга, моделдерди, маркадагыларды тартканга үлгүрүшүбүз керек. Ошого байланыштуу туура түшүнүп коюңуздар. Могу жерде жыйынтыктайын деп атсам эле 06 туруп калыптыр. Баасын жакшы эле жазып койгон. 1995 68 000 сом. Кыймылдаткыч көлөмү 1:3. Ээсин байланыш номери 220 10 06 06. Ушу. Бүгүнкү тартылган башка видеолорубузду дагы көрүңүздөр, лайк басыңыздар. Канчалык лайк басылса, мына өзүңүздөр да байкап көрсөңүздөр, ошо видеобуз просмотру дагы көп болот. Аянбаңыздар, лайктан жана видеолорубузду үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр. Көрдүңүздөрбү, кызыктуу моменттер чыгып калат. Ошон үчүн түрдүрбөй көрүшкөнгө, көргөнгө мындай аракет кылыңыздар.